çırka, Samira, Samira, çırka. Жашоодогу жаңы кадамын баштап жаткан Наристе дастанын жакындары үчүн бүгүн кош майрам. Улустун улуу күнүндө тушоосун кесип, элден ак бата алууну тилек кылган атыне жакшы ниет менен ырыс кешигири болоду. Алдырбай алган, жулдурбай жулган, ушундай элге сыныктана турган жакшы жигиттердин болуп өсүп өнсүн. Амин. Аны ушул күнгө атайын мейлеп, ушул күндү күтүп аттык элек. Мына Кудай бүрсө бүгүн тушоосу кесилип калды. Жакшылыктарга ырымдап, шыгылып, кыргызымдын жилегин көтөргөн, кыргызымдын бир чыгаан жигиттеринен болсо деген тилегим. Ар бир эненин тилегин өзүңөр билесиңер. Кудай бүрсө ушу кыргызымдын жилегин көтөргөн, кыйын, кыраан жигиттерден болсо деп тилейм. Алас, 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 ар баледен бол калас. Жакшылыкты теңир берди, жарык күндү кеңир берди. Агарып атып келаткан таң менен кошо туралы. Арча түтөтүп айлананы жамандыктан тазалоо кыргыздардын турмушундагы табигый нерсе. Ал эми Нооруз күндөрү бул жөрөлгө массалык менен өзгө ээ болот. Адатта майрам болгон жерде умайыны болуп аластоо жөрөлгөсүн кылат. Куттуу келдиң, санжыралуу Нооруз'ум. Күн менен түн тогошкон 21 мартты чыгыш элдери Нооруз же жаңы күн деп кылымдар бою белгилеп келишет. Миңдеген жылдар өтсө дагы бул майрамдын формасы менен маңызы болгону болгондой сакталып, чыныгы элдик майрам ойдон калууда. Бул ал муздактан улуу элбиз кыргыз элинде келе жаткан бул күндү жөн эле бир кайдыгер карап өткөрүп ийби албай текенбиз. Ошон үчүн жакшынакай бир иш-чара уюштуруп, ойноп күлүп, өзүбүздүн көңүлүбүздү өзүбүз көтөрүп атабыз. Кудай буюрса. Анан эмне дейбиз ушу Нооруз майрамыбыз жакшылыктын, токчулуктун, ырыс кешиктин кыргыз элине бир жакшы жылдардын бири болсун деп тилек кылабыз. Күн менен түн тең элет, анан баардык эле Нооруз майрамдар жагат. Мен Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. Бактылуу болуңуздар. Жашоодо ынтымак, токчулук, молчулук болсун. Ушул бүгүнкү майрам эл журтума дайыма кут болсун. Элдин баары бар болсун, бай болсун, элибиз өнүксүн, өссүн. Кыргызстаныбыз өнүксүн, өссүн. Балдарыбыздын баары аман эсен болсун. Нооруз майрамыбыз кут болсун. Дайыма бактылуу өмүрлүү болушсун. Кыргызстан өнүксүн, өссүн. For anyone about Messenger or Instagram. Мен мындай майрамды социалдык тармактардан эле көрбөсөм, өз көзүм менен азыр көрүп жатам. Досум менен өтүп баратып, атайын көргүбүз келип кайрылдык. Абдан сонун жана кызыктуу майрам экен. Сүмөлөктү да аралаштырып тилегимди айттым. Бисмилла деп сүмөлөгүбүздү баштадык. Челпегибизди салып, ушул дүйнөдөн өткөн ата бабаларга арнап жыт чыгарып, үй батмаларынын ыйык сүмөлөгүнө карата биз ошону бышырып атабыз, 41 оймо бышырабыз. Сүмөлөк Нооруз майрамынын көркү гана эмес, жаздын тамагы деп айтылат. Кыргыз эли бул даамды элди ачкачылыктан куткарган токчулуктун азыгы катары баалап келет. Сүмөлөк жасоо менен бирге аруу тилектер айтылып, жаратканда мол түшүм, береке суралат. Тарыхта айтылгандай Нооруз күндөрүндө согуш токтолуп, уруу аралык кастыктар жоюлуп, эл чыр чатагын унутуп, тарынгандар элдешкен, жүрөктөргө жылуу сезимдер келген. Жаңыруунун, жаңы жылдын башталышы болгон Нооруз майрамды белгилөө үчүн чогулгандар жакшылыкты тилек кылган ырларды ырдашып, ден соолуктун, нечендеген ийгиликтин, кубанычтын жылы болсун деген аруу тилектер айтылды. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.